Биз Бакай Ата району, Талас областынан, Өзгөрүш айылынан болобуз. Чемпионат Азияга биздин райондон, биздин айылдан эки кызыбыз жолдомо алып, ошол Бахрейн Королевствосундагы Манама шаарында өткөн чемпионатта ийгиликтүү кайтышты. Жапарова Асель кызыбыз алтын медалга ээ болду, Асаналикова Аяна коло медалдын ээси болуп кайтышты. Бул жеңишке чейин биз көлдө сбордо болгонбуз. Ошо сбордон тренировка кылып, абдан эмгектенгенбиз. Биякта биздин дагы, тренердин дагы эмгеги абдан көп. Спорттун түрү менен 4 жылдан бери машыгып келем. Өзүмдүн жеңишиме өзүм ишенген деле жокмун. Анан мен уттумбу деген ойдон же утулдумбу деген ойдон, анан көрсө, чемпион болуп, айпи эрежелерде, айсу эрежелерде болуп, кийин Олимпиада оюндарынын чемпиону болуп, Кудай буюрса, алдыда көптөгөн ийгиликтерибиз бар.